Akkuay aylanıp keteyin, Akkuay mına sen aytkan жерге geldim, kara canım. Emi kayağına varayım, ya. Kanday? Aylanıp keteyin, sadagan keteyin, maşineni жаңыл айдаганды үйренбедиң беле. Абайласаң болмоо экен да, дагы чоң Кудай сактаптыр да. Чоң Кудай сактаптыр, кара жаным, аман калганыңа Кудайга шүгүр. Мынакей, кара жаным десе, эми эмне кылайын? Перевод наличными деген базыңыз, апа. Апа, бастыңыз ба? Bastım. Ana. 12. Апа. 13. Апа, тезірек болыңызчы. Оба. Жоқтайғақ болды да, мен баштасы сіз oldu. Акча, макул. Макул боламады. Бүт ақчаны салып берсе, ал ақша салған дағы мен алып келем да, ақшасы бар. Hazır bolam, mынакей, hazır. Ana, mынакей салып. Hazır, aylanıp keteyин. Батырақ болыңыз, бүт ақшам бар, салыңыз. Hazır, kara canım, mынакей акчаны салып атам, мынакей. Саламатсыз ба? Hazır ya, hazır. Апа, бар жакшы элеби сизде? Жол тогулбатчы балам, hazır мына. Hazır, ооба. Hazır балам, мынакей, hazır. Элек салыңызчы. Апа. Мынакей. Апа, жардам керекпи? Жок. Апа, базыңыз. Hazır. Аплатить деген Мынакей. Апа. Ешкімді ұқпаңыз. Ой, турсаңыз. Алло, анан. Апа. Макул. Апа, кое турсаңыз. Милициянын кызматкери Чокубаев. Сизди алдап атышат. Берсеңиз мен сүйлөшүп берейин. Ой, апа, берсеңиз. Алло, апаң аты ким? Апа. Ай, апа. Булар деген мошенниктер да. Не? Сизди алдап атышат. Сизге чалып атат, апа. Алло, апа. Мен азыр сага азыр эле акча салбадым, алдыңбы балам? Апа, сіз қаяқтасыз? Мен үйге келсем эшик ачык экен го. Кайсы акча? Мен акча сураган жокмун го сизден. Эч кандай акча түшкөн жок мага. Алло. Апа. Мен кайдан билейин? Үйдөгү неберемден окшош экен. Пенсияны алган болчумун, даралайын дегем. Болгон акчамдын баарын өз колум менен салып берип отурбаймынбы? Эми кандай кылып, кантип дарын алам? Акчамды таап бергиле. Алло, ата?